Каргабагыла деген, өлүгүңдү көрөйүн деген сөз. Менден мурда сен өлүп кал, сен өлүгүңдү мен көрөйүн деген сөз. Өлүгүңдү көрөйүн деген сөз, акыретке барганда өлүгүңдү дегени, сенин тозокто азапталганыңды өз көзүм менен көрөйүн деген сөз. Балаңыз менен кызыңызды тозокко таштап, бейишке киргиңиз келсе, анда каргаң. Бүгүндөн баштап каргаң, каргап шилей бериң, бирок жыйынтыгы аны тозокко тыгып токтотот. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Балаңарды эч качан каргабагыла, айтканыңарда дагы эң жакшы сөз айткыла, эң катуу урушканыңар, намаз окуп калгыр, орозо тутуп калгыр, куран жаттап калгыр», — деңчи. Эне катары сиздин ушул катуу урушканыңыз аны куран жаттатып бүтөт, аны намазхан кылат, анын оозун орозо кылып коет.